Bugün birinci eldik kurultaydın ikinci günü jer-jerlerden, şonday ele konfessiyalık koomчулуктардан, мигранттардан шайланып келген миңден ашык делегат кезек-кезек менен өздөрүнүн көйгөйлөрүн ачык айтып жатышат. Жыйынга президент Садыр Жапаров да катышууда, ошондой эле үч бийлик бутагынын өкүлдөрү, мамлекеттик органдардын кызматкерлери бар. Негизинен делегаттарды жер суу маселеси, ичүүчү таза суу менен камсыздоо, ирригация тутумун жакшыртуу, жол инфраструктурасы сыяктуу маселелер түшөлтөт. Эки айлыктан сел каптап, МЧС-тин кортунусу менен башка жерге көчүрүлсүн деп чечим чыккан. Жаңы тилек акча айына. Анан ошол жерге чечим чыгып, уже көчкүлө деген эме болуп атат да. Анан ошол жерге социалдык объекттер куруш керек, жол салыш керек, свет барыш керек. Анан ошол кой бир өкмөттөн жардам болсо, эми азыр заман болуп да, жаңы тамдар салынса эмне жаман бе? Карабүңкүр дарыясына суу сактагыч куруу маселеси азыркы учурда проектсе түзүлүп калды. Бул финансылык жактан борбордук казынадан ушул эле Садыр Нургожоевичтен ушул чечип берүүсүн өтүнүп элдер табыштап жөнөткөн. Эгер ушул суу сактагыч чечиле турган болсо, биз жана айтып аткан эки районго суу маселеси, суу кат маселеси, азык түлүк коопсуздугу жана ошондой эле электр энергиясы бүт маселе чечилмек. Негизги маселе бул программаны киргизип коюп, окуу куралдары аз болуп, китептер жок болуп, балдар окуй албай, эне та кыйналып атат китептерди сатып берип. Бул таң калыштуусу, программаны киргизип коюшат, а өкмөттө жок китеп, колдо сатылып атат ал уже чыккан китептер. Муну биз түшүнбөйбүз кандайча. Биринчи ошо бюджетке карап коюп кийинки жылга. Анан программаны киргизсе эне таларга жеңил болот да. Азыр курултайдын түшкө чейинки бөлүгү жыйынтыкталды. Ал тыныгуудан кийин кайрадан уланат. Соңунда биринчи элдик курултайдын резолюциясы кабыл алынат. Ошондой эле министрлер делегаттар менен жолугушуп, өз тармактарына тиешелүү маселелерди талкуулашмакчы. Кесиптеш, мендеги азыркы сааттарга болгон маалыматтар ушулар. Сөздү сизге узатам.